Ынтымак ордого экскурсияга барууну каалагандар биринчи каттоодон өтүш керек. Каттоо мурдагы президенттин администрациясынын имаратынын ичинде коомдук кабылдамада жүрүп жатат. Коомдук кабылдама Орозбеков Фрунзе көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан. Ынтымак ордону көрүүнү каалагандардын саны көбөйгөндүктөн кезекке туруу эрежеси каралган. Бул тууралуу президенттин басмасөз катчысы өзүнүн Facebook баракчасында билдирди. Ар тараптан келген адамдардын электрондук кезегин карап, операторлор сиздерге автобуска канчада чыгарыңызды айтып беришет. Мисалы, эртең менен 10:00 келсеңиз, түштөн кийин 4:00 же 3:00, же эртең түшкү 12:00 автобус менен чыгасыздар деп түшүндүрүп беришет. Экскурсияга баруу үчүн жарандардын өздүгүн тастыктаган документи болушу керек. Аларды алып барып келүүгө атайын автобус каралган. Эми бизге аябай жакшы жаңылык болуп атат да, мындай вообще тарыхта болгон эмес, биринчи жолу деп биз дагы аябай таң калып, бизге кызык болуп атат аябай. Кооз болуп жашынакай болуп калганын көрүп, ичи кандай болду экен деп көргүбүз келип, ушундай возможность болуп калгандан келдик бүгүн. Жакшы жылыштар болот, жакшы. Ушу атайын келдим да, ошого көрөйүн деп. Ынтымак ордого кирүүнүн шарты боюнча келген коноктор алгач тыкыр көзөмөлдөн өткөрүлөт. Жарандар тазалыкты сактоо үчүн бутуна бахила кийип, кирүү эрежелери менен таанышышат. Бизге берилген тапшырма боюнча ушу залдардын тарыхтарын айтып берип көрсөтүп атабыз. Азырынча баягы жакшы ой тилектерин айтып, кээде көзүнө жаш алган ага эжелер болуп атат. Кээде тилекке каршы келип, ызычу салган эжекелерибиз дагы болуп атат. Бирок биз ошол нерсенин бардыгына баягы түшүнүү менен терең түшүнүү менен карап, жакшы ой тилектерибизди айтып, көрсөтүп, мындай жакшынакай жол көрсөтүп атабыз. 4-кү кабат бул атайы кабинеттер, иш кабинеттер. Келиңиздер, арттагы эжекелер дагы көрүшсүн. Ынтымак ордонун өзгөчөлүгү арбын. Имараттын ичин 7 облустун көрүнүктүү жерлеринин сүрөттөрү көркүнө чыгарып турат. Ар бир бөлмөгө өзүнчө достук, мурас, дөөлөт сыяктуу нукура аталыштар берилген. Ынтымак ордосуна келген конокторго биринчи кабаттагы 11 бөлмө көрсөтүлүүдө. Алардын ар биринин өзгөчө аталыштары бар. Мисалы, бул чечтөбө бөлмөсү. Бул жерде мамлекеттик маанилүү маселелер чечилет. Аз гана жылдын ичинде ушунчалык жетишкендикке жетүү деген бул космикалык долбоор болсо керек. Өзүнчө бир өзүнчө толкундарып атам да, абдан жакшы. Аябай жакшы, ичи Кудайым кыргыз элиме ынтымак берсин, ордобуз кут болсун, ичи аябай жакты. Да, очень красиво. Все сделано очень качественно, прям эмоции на лицо. Что больше всего вас здесь удивило? Наверное, люстры. Они такие красивые. Өз көзүбүз менен көрүп, бизди экскурсияга алып кирип көргөзүп атат. Кут болсун, баары жакшылык болсун. Кыргыздар ушинтип өзүбүз менен өзүбүз көйүп, жалаң жакшылыктарда жүрө берелик. Кут болсун агы. Кызыгып келгендерге биринчи кабаттагы 11 зал көрсөтүлдү. 20 киши бир кирип, жарым сааттан ашык убакытта ынтымак ордону кыдырып чыгат. Экскурсия саат 9:00 кечки 5:00 чейин уланат. Иният Эргешева, Бекзат Машрапов, ЛТР Бишкек.